Ами, светтерди өчүрүп жандырып эмне кылып атасыңар? Эмне кылып атасыңар? Неме, Гүлназга бир жаңы чыгарма таап бердим эле момундай. Гүлназ ырда сонун экен деп, кытайлык кыргыздардын экен, мага жакканынан Гүлназга сунуштап, ошону ырда деп ошону сунуштап. Жармаштан угабы ырды? Кандай? Жармашып отурасыңарбы анан? Светтерди өчүрүп жандырып. Анан мен эшикке чыгып, Гүлназ биякта туруп ырдасың. Экөө бир жерден угабы? Урматтуу достор, кытайлык кыргыз туугандарыбыздын, бир туугандарыбыздын жакшы чыгармасы бар экен. Мен угуп, Гүлназга сунуштадым эле, Гүлназга жагыптыр. Гүлназ Чыныбек кызынын аткаруусунда уга аласыздар. Силер үчүн жаңы чыгарма. Мен ойлойм, баарыңыздарга жагат болуш керек деп. Кимге жаккан болсо, Тынардын деле музыкалык табити нормально экен деп баа берип коюңуздар. Ишиңиздерге ийгилик. Жаңы чыгарма болсун, жаңы жылда жаңы чыгарма сиздер үчүн. Кабыл алыңыздар. YouTube каналдан уга аласыздар. Чочко баягы адашып кеткенде апам карайсың го. Сен кандай болуп атасың билбейм, мен бир кишиничи ушунчалык суктануу менен карап отурдум да, баягыдан бери ушу сени тиктеген боюнча көзүм албайт. Колду көтөрүп кой, колду көтөрүп кой, колду көтөрүп кой. Чакырыңыздарчы. Эме, баягы Гүлназ менен мамиле барбы? Мындай таанышсыңар болуп атпайбы? Мен карадым го. Башталгандан баштап карап отурат. Силер мына отурасыңар, бул брат карап отуруп, Гүлназды карап отуруп, уже үч төрт балалы болуп калды Гүлназ менен. Ким менен келдиңиз? Шеф барбы? Шеф барбы? Аясар менен. Шеф барбы, шеф? Аясар. Ай, бул молча жоошуп отур. Бул таштап берген экен. Бош. Гүлназ, көрдүңбү? А сен эмне ырдап атасың? Бирөө сенден төрт балалы болуп атат. Бир бирөөлөр жуучу жөнөтүп атат, кыялы да, анын кыялы күлүк, адам ой күлүк. Кудай буюрса, жакшы нерсенин болгонун жашырбайт дейм. Бул деле зорго отурат экен. Бул деле сени карап ырдап аткан окшойт. Жакшы нерсе эртерээк болгон жакшы. Айнең молдор кетирбей турбайбы. Ушундай кыздар мындай. Мен мурда көп ырдап жүргөндө, концерттерде эле мындай жолугуп коюп, көп сүйлөшүп эмес элем. Мындай сүйлөшүп келсең, адамгерчилиги өйдө жогору, андай аябай жөнөкөй кыз экен да, ушундай жоош кыз экен. Буга шорпобу, пловпу айырмасы жок. Главное, нан көбүрөөк болсо болду экен. Ушундай жөнөкөй кыз, ушундай жөнөкөй кызыбызга бир кол чаап коюңуздар, Гүлназ. Ушундай жөнөкөйлүгү бар. Ушундай жөнөкөй үчүн инсан кол чаап атат. Ушул жөнөкөй үчүн бир сааттан бери карап отуруп сени. Чыгармада.